Мындан ары тышкы карызды көбөйтпөгөн саясатты алып барууга белсенип жатабыз. Анткени тышкы карыздын көлөмү 2023-жылы 309 миллион долларга чыгат. Өкмөт башчысы ири насыялар ушундай жыйынтыкка алып келип жаткандыгын айтып, маселени чечүү жолдоруна токтолду. Ал эми 27-жылы 402 миллион долларга чыгат. Мунун бардыгы тең жанагы 20 жылга алынган кымбатыраак кредиттер ушундай биздин өзүбүздүн бюджетке ушундай түйшүктөрдү алып келет. Мунун үчүн өкмөт эмне кылабыз? Биринчиси, 2 милдет турат. Экономикалык өнүгүүнү күчөтүүбүз зарыл. Инвестициялар тартуу, инвестицияга, бизнеске шарт түзүү менен. Бул биринчиси. Экинчиси, биз бюджетти турукташтырып, жанагы биз айткандай дефицити жок, өнүгүүгө бара турган бюджет түзүшүбүз керекпиз. Мына ушуну биз 19-20-жылы кылалы деп сиздердин астыңыздарга максат кылып коюп келип атабыз. Жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынынын күн тартибине бюджеттин аткарылышы алдыңкы жылдарга болжолу коюлган. Өкмөт башчысы Мухаммедкалый Абылгазиев 2018-жылдын сентябрь айынан тартып, өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсү оң натыйжаларга чыга баштагандыгын билдирет. Айтымында экономиканын бардык секторлорунда өсүш камсыз болуп жатат. Акыркы 10 айга токтолуп, Кумтөрдө эске албагандай ички дүң продукциянын көлөмү 2,6%га көбөйдү дейт. 2018 республикалык бюджеттин киреше бөлүгү 142 миллиард сомдун тегерегинде болжолдонуп жатат. Бул бекитилген бюджеттен 1,1 миллиардка көп дегенди түшүндүрөт. Мамлекеттик бажы кызматы кирешени чогултуунун өсүү темпин 139%га камсыз кылууда. Планда 114% болгон. Баштапкы пландан бажы кызматы өзү администрациялаган кирешелерди чогултууну 4,6 миллиард сомго көбөйтүп чогултууну милдет кылып алууда. Өкмөт келерки жылы бюджеттин тартыштыгын 2 эсе азайтууга белсенип жатат. 2018-жылга бекитилген бюджетке караганда 2019-жылы тартыштыкты 20 миллиард сомдон 10 миллиардка чейин азайтып, сиздерге сунуштап келип жатабыз. Ошол эле учурда биздин болжол менен 2020-2021-жылы бюджетибиз тартыштыгы жок болот деген ниетибиз бар, дейт премьер-министр. Ага жетишүү үчүн эмне кылабыз? Киреше потенциалын жогорулатабыз. Ал боюнча да айтып беребиз. Чыгымдардын эффективдүүлүгүн жогорулатабыз. Тышкы каражаттарды жогорку приоритеттүү тармактарга тартуу сыяктуу салыктык бюджеттик саясатты жана акча кредиттик саясатты биз баланстап мындай эффективдүү жүргүзөбүз. Өлкөнүн 2019-жылга бюджети 2020-2021 жылдарга болжолу тууралуу айтып жатып, мыйзам долбоору 2040-жылга чейин туруктуу өнүктүрүү, региондорду өнүктүрүү, өкмөттүн биримдик, ишеним жана жаратмандык программасында аныкталган багыттарды эске алуу менен иштелип чыккандыгын белгиледи. Өкмөт мүчөлөрүнүн отчетунан соң эл өкүлү Кенжебек Бокоев 2017-жылы салык кирешелери боюнча 3,5 миллиард сом түшпөй калгандыгын айтып, мунун себебин билүүгө кызыкты. План толбой калган негизги себептери подоходный налогтон 383 миллион план толбой аз түшкөн. 2 начальник жумуштан алынып атат, 2 начальник понижение кетип атат, калган 2 начальникке сөгүш жарыяланган. Мирлан Исакбекович, мен кайталап коеюнчу. 3,5 миллиард сом план толбой калса, 2 начальникке сөгүш берген туура элеби, урматтуу премьер-министр? Чечим ошондой кабыл алынды. Эми мен эле муну тереңирээк териштирип азыр толук айтып бере алган жок. Эмне себептен түшпөй калган? Ошо себебине дагы эгер жүйөлүү себептер болсо түшпөй калат. Ал эми экономикада билесиз да. Балким ал жерде эгер подоходный налогтон түшпөй калса, анда жумуш орну кыскарган. Дагы бир депутат Тынчтык Шайназаров бюджетти так аткаруудагы кемчиликтер үчүн министрликтерге кандай чаралар көрүлгөнүн сурады. Сиз бая айтып кеттиңиз, министрликтер тарабынан 856 миллион өздөштүрүлгөн жок. Анан кийин 2,2 миллиард келген жок. Кандай чара көрүлдү, ким жооп берди? Ошо боюнча маалымат берип койсоңуз. Азыр мына каржы министрлиги да айтты, өкмөткө жибергенбиз. Өкмөт чара көрдүк деп атат. Бунун жыйынтыгы боюнча биз пока маалыматты толук ала элекпиз. Ушу тиешелүү кишилерге чара көрүү жагын биз өкмөткө жибердик да. 856 миллион сом бул корголгон беренелер боюнча айтып атат да. Мен жана өзүмдүн докладымда да айтып кеттим. Корголгон беренелер 100% толугу менен каржыланды. Бул баякы кичине үнөндүп калган эле акчалар. Депутаттарды Кумтөр, улутташтырылган объектилер, мамлекеттик кызматкерлердин айлык акылары өңдүү суроолор да кызыктырды. Жайнагүл Талас кызы, Аман Амат уулу, Пирамида.